Алмастар достор, мына ошо жер боюнча биз тиешелүү органдарга кайрылдык өткөн күнү мына ошо Каркарамиста айылындагы Сузак айыл өкмөтүнүн Каркарамиста айылынын аймагындагы колот жер 6,5 гектерден 10 гектерге чейин болушу мүмкүн дейт. Бул жөнүндө тиешелүү көптөгөн ушул жараңдардын кайрылуусу бар. Анан Шерзат Умарбек башчылыгындагы депутаттык топ ушул көптөгөн видеолорду кайрылуулар чыгарышып атат. Ушул мыйзамсыз иштер боюнча президентке, УКМКнын төрагасына жана биздин ушул парламенттин депутаты Икрам Таза Икрамычка мен мына Урманов Жамшит, Икрам Таза Икрамычтын коомдук жардамчысы атайын мына ушул жерде ушул иштер боюнча полный ушул маалыматы бар адам. Бүгүнкү күндө ушул иш менен алектенип түгүнө жетем деген Сузактын легендардуу депутаты Умарбеков Шерзат Умарбековичти Абдрашидовичти атайын алып келдик. Ушул боюнча бир маалымат айтып койсоңуз, ким тарабынан сатылды, кандай болду ошол жерлер? Саламатсыздарбы? Мына бүгүн орозо күнүндө турабыз. Кудай берсе мына аз калды. Бул жер өтө башаламандык, мына көрдүңөр, өтө мамлекеттик фонддун жерлери. Анан селевой жерлер. Эч кандай трансформация жок. Анан эч кандай бир айыл өкмөт тарабынан бир берилген бир неме жок. Баягы мыйзамдуу берилген буйруктары жок. Ошо эле баягы 2003 жылы ошо жасалма кагаздар. Анан сырткары мына ошо общий жалпы Сузак айыл өкмөтү боюнча трансформацияга документ даярдаганда ошо жерлер дагы киргизип салышкан да. Анан комиссиянын мүчөлөрүнүн эч кандай маалыматы жок. Алар келип көргөн эмес бул жерлерди. Көрүп тактаган эмес, кагаз учурунда көргөн. Бирок бул боюнча кудай бирсе жакшы жыйынтыктар болуп атат. Ошо башынан комиссия түзүлүп, башынан карай турган болуп атат. Ошо боюнча ошо Сузак райондук мамлекеттик администрациянын башчысы менен сүйлөшкөндө ошо бул боюнча кайра башынан кайтара карашыбыз, каралары айтылып, бул жерди мына саткан көрүп атасыздар да мына. Бул келечек муундун келечекке калтырылган жер, мамлекеттик жерлери да. Бул боюнча ошо азыркы айыл өкмөт башчысыга дагы бул боюнча биз айтканбыз. Бул боюнча биз кайрылганбыз. Маалыматы бар. Бар, бардыгында бар маалымат. Бардыгында бар. Анан сырткары ошо жерди адиси менен сүйлөшкөндө, ошо жерди адиси менен сүйлөшкөндө ал айтып атат, менин маалыматым мен такыр неме кылган жокмун, потому что бул жерди саткан кишилер ошо айыл өкмөттү аппаратында иштеген башка кишилер болуп атпайбы? Башка участокто иштеп, ошо жерге чыгып анан канчалаган видео тасмалар тараптыр, башка болуптур. Анан өздөрү да иликтөө жүргүзүптүр, айыл өкмөт башчысы кызматкерлери менен биргеликте иликтөө жүргүзүп, өздөрү аныкташты кимдер саткан, кимдер эмне кылган. Бирок ушу туура эмес сатканы. Мына көрдүңөр, Арал айылында канчалаган гектар жерлер чыгып атпайбы? Сугат жерлер. Ошолорду биз урматтуу президентибиз элдерге мүмкүнчүлүк түзүп берели, мыйзамдаштырып алсын, мыйзамсыз салынган турак жай үйлөрүн дегенде белгисиз чиновниктер ошолорду киргизип, мына мамлекетибиз башчысынын жарлыгына каршы, колдоосуна каршы, мындай айтканда өздөрүн ойлоп, өздөрүнүн чөнтөгүн ойлоп кылган аракеттер болуп атат да. Ошондуктан бул мыйзамсыздыкты токтотуш керек. Ошол мыйзамсыздыкты токтотпосок келечекке, келечек муунга эчтеке калбай калат. Келечек муунга эчтеке калбай калат. Чоң рахмат Шерзат. Ушул учурдан пайдаланып мен ушул кайрылуу кылам. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевка жана ушул Сузактын парламенттеги депутатыбыз Икрам Таза Икрамыч ушуга бир көңүл буруп койсоңор, тиешелүү органдар, күч органдар тарабынан укуктук баа берилип кетсе. Чоң рахмат баарыңарга.